COVID-19 баткенди да күч алууда күндөн-күнгө вирусту жуктуруп алгандардын саны көбөйүүдө. Июнь айында эле 700'den ашуун адам аталган ооруга кабылганы аныкталган. Жыл башынан бери Баткен облусунда 948 адам инфекцияны жуктуруп алган. Ак халатчандар пандемиянын 3-чү толкуну башталганын айтышууда. Ооругандар негизинен 30 жаштан 65 жашка чейинкилер. Ага байланыштуу коомдук жайларда, мекеме ишканаларда санитардык талаптар күчөтүлдү. Буга чейин Баткен облусунда 9700 адам ооруга каршы эмделгенине карабай, жуктуруп алгандардын арасында эмдөөдөн өткөн адамдар да катталууда. Дарыгерлер бул вакцинага байланыштуу эмес экендигин эскертишип, эмдөөдөн өткөн адамдарды да санитардык талаптарды туура сактоого чакырышат. Бир сутка ичинде 70 адамдан аныкталды. 64 учуру лабораториялык жол менен тастыкталган болсо, ал эми 6-сы клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учуру. 2021 жылдын 1 январынан тарта жалпы 948 учур катталган болсо, ал эми бир эле 1 июндан 29 июнга чейин жалпы 759 учур катталып атат. Демек бул 3-толкундун башталганы деп айтсак болот.